Булар ишенби күнү сабакка жөнөгөн окуучулар, башка күндөрү жаштар унаага батпай кысылып калат. Бакаята конушуна каттаган окуучулардын саны 100 ашат. Конушта мектеп жок. Айрымдары шаар ичиндеги мектепке барса, көбү Бакаятага каттап билим алат. Окуучулар шарты жок унаада көбү чарчап каларын айтышат. Бир маршруткага 49-50 отурабыз. Батабыз эптеп. Бирөөсүн ботозду бирөөсү депсеңиз урушабыз. Ава жетпейт, өйдөн ассак шофер урушат ат жоор бегиле деп. Жарым саатта 45 минутта жетип калабыз. Ушака чейин алысбы? Алыс ооба. Ак жардан чыксак Кестова, Кестоодон ары эми анамдын ылдыйында да Бакаята. Акчар конушу басылып алынган жер. Жашоочулардын саны 14 000 ашат. Окуучулар буга чейин жанындагы Акбата конушундагы мектепке барчу. Ал жактар болуп былтыртан тарта сырттан келгендер чыгарылган. Андан соң Бакаятадагы мектеп менен макулдашуу болгон. Окуучуларды Акчарга каттаган маршруттун бири ташыйт. Конуш эли шаар бийлигине өзүнчө унаа бөлүп берүү тууралуу кайрылып жооп ала албай келет. Бул маселени чечип беребиз деген менен сентябрда башталган маселе бүгүнкү күндө март болду, до сих пор чечиле элек. Шаардын транспорт башкармалыгы унаалар менен сүйлөшүү болуп, өзүнчө окуучуларды ташууга эч ким көнбөй жатканын айтат. Башкармалык бул бюджеттик организация. Биз өз үстүн спринтерибиз жок, мындай барып бөлүп коюп, ошол барып иштеп кеткендей. Окуучуларды ташып берип койгула деп туруп суранышын негизинде ошол эки айдоочу макул болгон. Ошолор иштешип атат. Эми спринтери бар айдоочуларды биз ал жакка азыр таба албай жатабыз. Бул мыйзамсыз басылып алынган бир конуштагы бир гана көрүнүш. Азыркы күнгө чейин Бишкекти курчап турган жаңы конуштардын арасынан мектеп, бала бакча, жол, суу жана башка маселелер көйгөй жаратып келет. Уланбек Тиканбаев, Бекназар Шерманбетов, Коомдук 1-канал.